Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен эмгектенип жүргөн менин бир туугандарым! Нокен жармасынын, нокен самсасын сагынгандар болгон болсо, метро Каширскаяга Нокен самсасы ачылган. Келип жармалардан ичип, самсыдан жеп кетсеңиздер болот. Буга чейинки чыгарылышта биз 15 адамга 10дон самсаны беребиз деп, 150 самсаны агабыз беребиз деп айткан эле. Кудай буйруса, мына көп контакттарга тараткан мекендештер жазышыптыр. Бирөөнү Королевко алып барат экен, бирөөсү Оштон аракет кылган экен, аны дагы бирөөсү келет деп айтты. Бүгүн самсага келген мекендештерден комментарий сурайбыз. Биз оюн уюштуруп атабыз, ары реклама таткан, анын баардыгы чындык, мекендештер. Эми көп адамдар жазып атат, жалган болушу мүмкүн, ишенбейбиз депчи. Мына ошону көп комментарий болгондуктан, биз чагылдырган атайын келип калдык. Баардыгы чындык эле. Мына ишенгендер буюрса бүгүн алып кетет. 6:30га чакырылган экен негизи, мына саат 7:30 болуп атат, эки эле адам келди. Калганы алгандар болгон болсо, бүгүн кечке алып кеткен болсоңуздар, комментарийга алдым деп жазып коесуздар. А мынакей жармалардын баардыгы 150дөн, куруттар дагы 150дөн. Куруту аябай сонун экен, эзме курут. Чындыгында үйгө чейин алып кетип ичип атабыз. Самсаны караңыздарчы, ох, жытыны караңыздар. 110дон самса, 110дон. Жеткирүүлөр бар, 20 штуктан алган болсоңуздар, метрого чейин жеткирип беришет. Суусундуктар бул жактан көргөзүп коелук: султан чай, шербет, курут, баардык адегене сууларыбызга чейин бар экен. Мына деген дагы баардыгы бар экен. Бул жактан жасап чыгарышат, кандай жасалышына чейин мен баардыгын чагылдырып көргөзгөнмүн. 20 адам отуруп чай иче турган ушундай местолору бар. Эртең мененки 9дан кечки 10го чейин кызмат көргөзөт. Жүрүңүздөр, метродон бери канча мүнөттө келсеңиздер болот, андан айтып өтөм. Кол жуусаңыздар болот бул жерден. Бул жак, туугандар, парковкалар, 80 рубльдик парковкалар болуш керек булар. Могун жамбашынан платный парковкалар бар, кое бересиздер. Каширская негизи эки выход болуш керек, азыр бирөө эле иштеп атыптыр. Мына рынок жака өтөсүздөр, выходтан чыгып эле берки өзгө рынок жака өткөнүңүздөрдө, бул жакта чайканалардан тартып жүрөбүз, ошол эле мындай эле жерде келе бересиздер. Биздин оюндун жеңүүчүсү Мирлан агабыз. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ишендиңиз беле? 50-50 ишенген. Кут болсун, 50-50 ишенип. Уттук. Ойногула, уткула. Билет агыла деп коем, жакшы. Кыргызбай каналына рахмат чоң. Эли улуу болуш урмат, эли улуу болуш кымбат дейт. Нокен самсасына рахмат, мен бербей атам. Ансарында сен да элдин кызматында жүрөсүң. Себепчи болуп. Себепчи болуп. Шалынын шылтоосу менен күрмөк су ичет дейт. Сен О. себеп болуп, мына биз белек алдык. Мен чындыгында ойлогон эмесмин, утамын деп. Жакшы. Ойногула, Аракет уткула. кылып койдуңуз жөн эле. Келип Нокен самсасынан жеп кеткиле, биз да жедик. Жакшы экен, сонун, өтө сонун. Ишиңиз керек, тынч болуңуз. Рахмат чоң. Оюндарга катышып туруң, ар дайым ушундай кызыктуу Мен нерсе. постоянно катышам, сен подписчигиңмин. Көп ишенбейт да, мага доказательство кылып атайын. Бүгүн келдим. Жана Щелковскийде аштарды дагы бердик, андан ар ким ар нерсе деп жазды эле мына. Эми адам ар ким өзүнүн деңгээлине жараша ойлонот, ар ким өзүнүн деңгээлине жараша чечим чыгарат. Мына биз ишендик, уттук. Тынч Главное болуң. ишенич. Ассаламу алейкум, туугандар, тынчсыздарбы? Бүгүн биз Нокен самсасынан реклама таркатып, оюн ойнодук эле, ишенбедик эле, чын экен. Мына белегибизди алдык. Нокен самсасы, ийгиликтерди каалайбыз, иштериңизге береке. Келиңиздер, Нокен самсасы аябай даамдуу, бизге жакты. Баардыгыңыздар келип жеп кетиңиздер. Мына ушундай, бир туугандар, ар дайым биримдикте, ынтымакта жүрө берелик. Келип алып кеткендер комментарий жазып коюңуздар. 15 адамбыз биз демекчи. Эртең менен 9дан кечки 10го чейин кызмат көргөзүшөт экен. Ар дайым ушул роликтерде оюндарды уюштурабыз, ошого аракет кылыңыздар. Жеңүүчү болуңуздар, буюрса силерди дагы тартып чыгаралык. Көрүшкөнчө! Лайктан басып, келип кенен жыргап, чай ичип кетсеңиздер болот экен. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.